саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен сабактарыңарды жакшы окуп атасыңарбы ар бир күнүңөрдү маңыздуу өткөргөнгө аракет кылгыла балдар анда кезектеги телесабагыбызды улантабыз телеге жакыныраак отургула демек балдар биз бүгүн серпилгичтүүлүк күчү тууралуу күчтү өлчөөчү курал динамометр менен таанышабыз балдар тұрмышта көргөнбүз арқандай заттарды кездештірілі эле Алардың ішінен ичинен формасын өзгөрткен аракет қылсақ, дарауле формасын өзгөріп, қайра қалыбына келбей калышы мүмкін. ошол эле учурда заттар бар аларды қанча жолы чой соқтағы бұрасақтағы дагы қайреле өзінің өзүнүн келет заттарды биз серпилгичтүү заттар дейбиз мисалы үчүн резина шар же болбосо пластилинди алып көрсөк эгер формасын бузсак кайра калыбына келтирүүбүз кыйын эле болуп калат заттардын мындай касиетке ээ болушунун негизги себеби заттың тегинен эмнеден жасалгандыгына көз каранды болсо ошондой эле ага таасир эткен күчтүн дагы өзүнүн орду бар демек балдар ушул күчтөрдүн таасиринде пайда болгон өзгөрүүнү биз деформация деп атат экенбиз башкача айтканда күчтүн таасири астында нерсенин формасынын же көлөмүнүн өзгөрүшү деформация деп аталат деформациялангандан кийин кайра калыбына келүүсү үчүн ага дагы өзүнчө бир күч таасир этет экен балдар ал күч болсо серпилгичтүүлүк күчү деп аталат демек балдар ә, нерсенин көлөмүнүн формасынын өзгөртүшүн деформация деп атадык ал емей өз учурунда деформация эмнелерден көз қаранды. ал нерсенин өлчөмүнөн ошондой эле күш жұмшалған орынға нерсеге багытталат Күштің бағытына қарата, ошондой эле нерсенин жасалған материалына заттың тегіне көз қаранды болуп саналат экен ә, нерселердин формалары катуу болгон чоң болгон ошондой заттарды ийүү кысуу үчүн чоңураак күч талап кылынат ал эми жумшак болгон нерселерди оңой эле ийип алабыз алюминийден жасалган жана болоттон жасалган эки пружинаны тең эле салыштырып көрсөк биз алардын жасалган тегин күчтүн багыт алгандыгынан биле алсак болот демек балдар мунун натыйжасында деформацияны эки түргө бөлүп алсак болот экен биринчиси калыбына келүүчү же болбосом серпилгичтүү деформациялар ал эми экинчиси болсо калыбына келбөөчү же болбосом серпилгичсиз деформациялар деп атайбыз серпилгичтүү деформацияларга демек пружиналарды көбүрөөк мисал келтире алабыз резинадан жасалган буюмдарды каучуктан жасалган буюмдарды айтып кетсек болот ал эми калыбына келбөөчү деформацияда балдар аты айтып тургандай эле нерсенин көлөмүнүн же формасынын өзгөрүшү менен баштапкы абалына келбесе мындай деформацияны калыбына келбөөчү же болбосом серпилгичсиз деформация деп айтабыз андан сырткары серпилгичтүү деформация өзүнүн ичинен дагы бир нече түрлөргө бөлүнөт алар заттын созулуусу кысылуусу жылышуусу толгонуусу жана ийилүүсү болуп саналат демек бул деформациялардын ар бирөөсүн карай турган болсок ар бирүсүнө ар кандай күч таасир этүү менен алардын формаларынын түрдүү абалда өзгөрүшүн байкай алабыз мисалы үчүн э заттын созулуусуна айта кетсек болот пружиналарды кысылууга айта кете алабыз андан сырткары толгонууга болсо ачкыч менен бурагычты айтсак болот э бул заттардын баардыгында тең эле серпилгичтүү деформация қайра қалыбына келдіру мүмкіншілігіні е болуп саналышат балдар заттардың серпилгичтүүлүгү менен деформация біздің күнүмдүк турмушубуздун барында еле тең кездешет жөнөкөй көлі, мисал демек таразаларда прожиналу таразаларда велосипедтің баллондорунда кезде шататы, біздің биздин арқандай ойын ойын оюн тұрыста құруда, көпірі машина құруда, үй жайларды құруының бардығында теңеле деформациялар эске алынып салынат балдар ошондой эле ушул серпилгичтүү заттардын серпилгичтүүлүк касиетин үйрөнүүдө роберт Гукатту Италиялық италиялык окумуштуу чоң салымын кошкон балдар роберт гуктун эмгектеринде демек ал пружинаны пайдаланган балдар пружинанын қысылышы, же болбосо созулушу аркылуу серпилгичтүүлүк күчүнүн касиетин изилдеген демек балдар нерсеге таасир эткен учурда кайра калыбына келтирүүчү күч серпилгичтүүлүк күчү к болсо нерсенин же болбосо каралып жаткан пружинанын катуулугу болуп саналат пружинанын катуулугу канчалык жогору болсо анда серпилгичтүүлүк күчү ошончолук кичинекей болушу мүмкүн ошондой эле бул жерде x болсо сүрөттөн көрүп турганыбыздай эле пружинанын созулушунда же болбосо кысылышындагы өзгөрүүсү болуп саналат балдар мунун натыйжасында f барабар минус KX деген формулаға E болуыз. Бұл гуктун законына арналған формула болып саналады. демек ф сти серпилгичтүүлүк күчү деп айттық. к нерсенин катуулук коэффициенти ал эми x болсо нерсенин ұзарышы же болбосо қысылышы болып саналады. балдар ал эми ушул формуладың формуладан тұған турганыбыздай эле мындай анықтама келтіру алсақ болот серпилгичтүүлүк күчү анын узарышына түз пропорциялаш күч менен аракет этет демек пружина канчалык узун аралыкка чейин созулса же че кысылса анда анын серпилгичтүүлүк күчү ошончолук чоң болот экен серпилгичтүүлүк күчүндө формуладан көріп тұрған эле FS s барабар минус KX деген формуланы алдық балдар эми ойлап көргүлөчү эмне үчүн ктин алдына к кстин алдына минус белгиси қойылған. демек серпилгичтүүлүк күчүндө аға таасир эткен күч менен дайыма қарама қаршы әрекет етіп жатат башкача айтканда биз аны созуға аракет қылсақ, демек баштапкы абалына келуді кысылууга аракеттенди эгер кысыл анық пружинаны кыса болсоқ, қайра созылуыны созулууну әрекеттенді. Де. демек екі бири бирин көзү аракет еткен күчтөр дайыма қарама каршы болгондуктан алдына минус белгисин коебуз балдар күчтү өлчөө динамометр биз бұға чейин күч тууралуу керекті маалыматтарға ээ боло алдық деп ойлойм эсибизге ә, түшүрүп алсақ, демек бир нерсенин екінші нерсеге жасаган аракетин мүнөздөөчү физикалық чоңдықты күч деп атағанбыз демек күчтүн мүнөздөмөлөрүн байкай турган болсок демек күч Байда андан сыртқары, үм, өз ара аракеттешүүдөн пайда болот нерселердин өз ара аракеттешүүсүнөн андан сырткары күчтүн жардамыда нерселерди деформациялайбыз алардын формасын өзгөртүрөбүз көлөмүн өзгөртүшүбүз мүмкүн ошондой эле күчтүн жардамында нерсеге ылдамдануу бере алабыз анын ылдамдыктарын дагы өзгөртө алабыз демек ошондой эле күч нерсеге багытталган болуп вектордук чоңдук болуп саналат дагы аны түздөн түз өлчөөчү курал болсо динамометр деп аталат балдар эгер динамометрди карай турган болсок демек сүрөттөгүдөй түзүлүшкө ээ динамометрдин бирдиги катары дагы күчтүн бирдиги ньютон алынат демек динамометр бул гректин сөзүнөн алынган болуп бизче которгондо динамос күч болсо ал эми метро болсо өлчөйм дегенди түшүндүрүп күчтү өлчөөчү курал дегенди билдирет эгер динамометрдин түзүлүшүн карай турган болсок балдар эмнелерден турат динамометр эң эле алгач пружинадан турат ошондой эле күчтүн чоңдугун көргөзүүчү көрсөткүчтөн турат эгер нерсе пружинага канчалык көп салмакта массадагы оор жүк илинсе анда пружина ушунчалык созулууга дуушар болот ошондой эле эң негизгилеринин бири прибордун көрсөткүчү динамометрдин сандарынын көрсөткүчтөрү булар алдын ала эсептелинип алынат дагы балдар андан кийин болсо приборго жайгаштырылат төртүнчүсү болсо илинген нерсенин таасир эткен күчүн өлчөө үчүн атайын ыңгайлуу максатта илгич колдонулат балдар динамометрдин ар кандай түрлөрү кездешет алар мисалы үчүн кол күчүн аныктоодо ошондой эле машиналардын тартуу күчүн аныктоочу ар кандай завод фабрикаларда колдонулуучу динамометрлерди дагы биз кездештирүүгө болот ал эми бул сүрөттө көрүп турган демек динамометрдің өзінің шартына жараша арқандай формаларда жасалып келинет келгиле анда балдар мәселі іштіп көрілі. катулук коэффициенти 700 ньютон метр болгон материалдан жасалған пружинаны 4 сантиметрге қысу үчүн қандай күч аракет керек демек берілді к барабар бар 700 ньютон метр x барабар 4 см. Демек балдар 4 см-ді сразу метрге айландыра аламыз. 0,114 м. Табу керек, әрекет еткен күшті. Формулаус болсо F барабар минус K X. Демек, шығаруға келеуіз. F барабар 700 ньютон метр көйтілген 0,114 метр барабар 28 ньютон. демек бул жерде балдар метр менен метрди жоюштурсак ньютон чоңдугу калат жообу ф барабар жыйырма сегиз ньютон демек төрт сантиметрге кысуу үчүн жыйырма сегиз ньютон күч аракет эттик эми экинчи маселебизди карап көрөлү узундугу он сантиметр болгон болот пружинаны он сегиз сантиметрге чейин созууда кандай күч аткарылат Бұл өттің қатолық 250 ньютон бөліңгін метр. Берілді, k барабар 250 ньютон метр, x1 10 сантиметр, x2 18 сантиметр. Демек, сантиметрлерді метрге айландырауыз, 10 сантиметр барабар 0,11 метр. Ал емі 18 сантиметр үс болса, барабар 0,118 метр болот. табуу керек таасир эткен күч ф формулабыз негизги формулабыз f барабар минус k x болсо анда биз бул жерде негизги иксти табып алышыбыз керек аны үчүн икс барабар ик эки минус ик бирди коебуз демек чыгаруу к барабар ноль бүтүн жүздөн он сегиз метр кемитилген ноль бүтүн ондон бир метр барабар ноль бүтүн жүздөн сегиз метрди түздү эми ф барабар к x формуласына койсок ф барабар эки жүз элүү ньютон бөлүнгөн метр көбөйтүлгөн ноль бүтүн жүздөн сегиз метр барабар жыйырма ньютон демек балдар кайсы бирдиктерди жоюштурабыз албетте метр жана метр бирдиктери жоюшат дагы ньютон бирдиги калат жообу ф барабар жыйырма ньютон демек балдар болот пружинаны он сантиметрден он сегиз сантиметрге созуу үчүн жыйырма ньютон күч таасир этүү керек катуу заттар кандай күчтөрдүн таасир асындаду деформацияга дуушар болоорун карап өтөлү биз билебиз деформация бул нерсеге күч жумшоонун натыйжасында ал нерсе формасын көлөмүн өзгөртсө ал демек деформацияга дуушар болот экен демек деформациянын төрт түрү бар экен негизгиси биринчиси созулуу кысылуу экинчиси жылышуу үчүнчүсү толгоо буралуу төртүнчүсү ийилүү ушуларга мен кыскача тажрыйба көрсөтөйүн силерге биз катмарлардан турган нерселердин деформацияга деформацияны көрсөтүүчү куралды силерге көрсөтүп турам биринчи биз айтып кеткенбиз созулуу жана кысылуу эгерде биз эки учунан кармап туруп бул нерсени күч жумшасак биз эмне аткарган болобуз балдар туура айтасыңар созулуу тескерисинче эгерде биз сырттан күч аракет этип муну кыза турган болсок демек нерселердин катмары өзгөрүлүп атат ошону менен бирге формасы өзгөрүлүп атат нерсе кысылууга дуушар болду бул демек мисал созулуу жана кысылуу деформациясына эми балдар деформациянын экинчи түрүнө көңүл бурабыз жылышуу бул жерде катмарларн турган нерсенин бир бетин стөлдүн үстүнө бекитип коебуз экинчи катмарлардын үстүнө горизонталдык багытта күч жумшайбыз күч жумшаганда катмарлар бирине карата экинчиси жылышууга дуушар болду бул дагы нерсенин деформацияга дуушар болгону башкача айтканда көлөмүн жана формасын өзгөртүп турат 3 деформациянын түрі толғану буралуу Бұл дагы дағы тажрыйбада дагы бир бетин стөлдүн үстүнө бекітеміз екінші бетіне демек бурап бұр, толгоп бурап біз деформацияны ә, нәрсе деформацияға душар болып атат Бұл жерде дагы нерсенин ә, қатмарларының біріне жараша бирин бұралғаны қандайдыр бір бурчка буралганы көрініп тұрады деформациянын төртүнчү акыркы түрі бұл ийилүү деформациясы Бұл жерде биз балдар эки четинен күч жумшап бул нерсени ийилүүгө душар Бұл бул жерде дагы ар бир катмарларынын бирине карата бирин формасын өзгөрүп деформацияга душар болгону көрүнүп турат ийилүү деформациясы және серпилгичтүү деформацияға тажрыйба көрсетейін. Біз линейканы алдық балдар ошол линейканын үстүнө қандайдыр бір жүкті коебыз Линейкан ийилгени көрім турат балдар Емей, тараза ташын алып қойғын кейін Нен байкадыңар балдар туура айтасыңар Сызғыч өзүнүн орнына, қалына келді. башкача айтқанда серпилгичтүү деформацияға деформация болды. эми балдар жыйынтыктап алалы демек бүгүнкү көткөн темаларыбыз серпилгичтүү нерселер тууралуу болды. Заттардың тегинен көз каранды болып, аларга таасир эткен багытталган күчтүн багытынан болуп ар бир заттын кайра калыбына демек заттардын серпилгичтүүлүк касиети деп аталат экен андан сырткары демек заттардын формасынын көлөмүн өзгөрүшү деформация деп айттык деформациянын ийилүү созулуу кысылуу толгонуу жылышуу түрлөрүн дагы биле алдык мындан сырткары белгилүү окумуштуу роберт куктун закону менен серпилгичтүүлүк күчүн аныктоочу ф барабар минус k x деген Формулаға е e болу алдықтағы, ошондой эле күчтү өлчөөчү құрал динамометр жана анын түрлөрү менен таныша алдық. демек динамометр бул күчтү өлчөөчү құрал болып саналат демек балдар бүгінгі қарата біздің сауықтағы түшүнүктөрүбүз ұшылар болды. эми e болсо сілер балдар үйдөн прожинаны алабыз дагы ал пружинанын катуулук коэффициентине маани беребиз албетте жасалған саттан алюминийден болоттон же болбосо темирден атайын таблицадан ошол алган пружинанын катуулук коэффициентин аныктап алып ар кандай массадагы жүктөрдү илүү менен серпилгичтүүлүк күчүн аныктап алсак болот анда балдар бүгүнкү сабагыбыз жыйынтыкталды кийинки сабак аркылуу жолугушканча сак саламатта калгыла